Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арбаңыздар дактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейиля Шор кызы тааныштырам. Баткенде соңку аптада 800'ден ашуун жол эрежесин бузган айдоочу аныкталды. Бул тууралуу Салам медиага облустук милициянын жол коймунун коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн кабарлашты. Маалыматка караганда тийиштүү документтери жок унаа башкарган 15 айдоочу, мас абалында автоунаа башкарган 26, белгиленген ылдамдыктан ашырып айдаган 97 жана мыйзамсыз терезелерин караңгылаткан 3 айдоочу аныкталып, башка жол эрежелерин бузган 663 айдоочу катталды. Ал эми ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 40 жети автоуна бактылуу токтотуучу айып короого токтотулган. Баткенде милиция кызматкерлерине 16 кызматтык унаа тапшырылды. Иш чарадан кененирээк кабарчыбыз Сезимай Жураева кеп калат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги акыркы 3 жыл ичинде укук коргоо чөйрөсүндө коюлган милдеттерди чечүүнү камсыз кылды. Бүгүн 11 март күнү Баткен шаарында коопсуз өлкө туруктуу келечек аталышындагы элдин коопсуздугун чыңдоого арналган форум өттү. Форумда Ички иштер министринин орун басары Октябрь Мамбетов Баткен облусунун Ички иштер башкармалыгынын шаар райондук Ички иштер бөлүмдөрүнүн айылдык милиция бөлүмчөлөрүнө ВАЗ Нива 21214 үлгүсүндөгү жаңы 16 кызматтык унааны тапшырды. Быйылкы жылы şu айылдык участковый инспекторлордун бардыгын тең материалдык базасын жумуш ордун түзүп берүү боюнча тапшырма коюлуп, мына бүгүнкү күндө Баткен жергесинде 16 машина тапшырып отурабыз. Эми ушул автомашиналар сиздер эл үчүн, мамлекеттин коопсуздугу үчүн жана ушул кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү профилактикалык иштерди жүргүзүүдөгү элдин көйгөйүн жеринде чечип, элге ыкчам мамиле кайрылуусуна ыкчам чыгып иш жүргүзүшүңөрдү мен талап кылып кетемин. Ниван жылы 2023, кондиционер ичинде бар, электропакет, бардыгы заманбап талабына жооп бере турган автоунаалар. Мамлекетибиз үчүн жакшы кызматтарды кылат деп ишендирип кете алабыз. Жаңы кызматтык унаалар укук бузуулардын алдын алуу кылмыштуулук менен күрөшүү жана Баткен облусунун ички иштер башкармалыгынын материалдык техникалык базасын чыңдоо, калкты төлөөнүн сервистик сапатын жакшыртуу максатында Кадамжай, Лейлек, Баткен райондук жана Кызылкия шаардык ички иштер бөлүмдөрүнүн милициянын айылдык бөлүмчөлөрүнө өткөрүлүп берилди. Сезим Ажыраева, Сабира Бакирбек кызы, Салам Медиа, Баткен. Быйыл социалдык коргоого 62,7 миллиард сом бөлүү пландалууда. Бул тууралуу Финансы министрлигинен билдиришти. Маалыматта социалдык жактан коргоого чыгашалардын жылдан жылга көбөйүүсү, пенсиянын базалык бөлүгүн каржылоого жана мамлекеттик жөрөк пулдарды төлөөнүн өлчөмүн жогорулоосуна байланыштуулугу айтылат. Министрликтен билдиришкендей, 2021 жылы калкты социалдык жактан коргоого 35,8 миллиард сом бөлүнгөн болсо, 2024 жылы бул максаттарга каралган каражаттар кыйла өсүү динамикасы менен 62,7 миллиард сомду түзүүдө. Күнүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыңыз түз болсун.